Сиздин ийгилик тарыхыңыз бизди шыктандырат. Орифлейм компаниясынын тарыхы бир гана каалоо менен башталган. Максаты — адамдардын жашоосун жакшы жакка өзгөртүү жана максатына жетүү үчүн көмөк көрсөтүү. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзү боюнча миңдеген адамдар Орифлейм менен өз максаттарына жетүүдө. Мунун баары 1967-жылы эки ага ини бир туугандар Роберт менен Йонас Афьокниктер жана алардын досу Бенг Хелстен менен бирге жеке бизнестерин курууга, өз максаттарын орундатууга чечим кабыл алганда башталган. Орифлейм рынокто 50 жылдан бери 60тан ашуун өлкөдө өз ишмердүүлүгүн жүргүзөт. 1,5 миңден ашуун каражаттардын ассортименттери, анын ичинен 400дөн ашуун каражаттары ар дайым жаңыланып турат. Беш өздүк фабрикасы бар: Швеция, Польша, Индия, Кытай, Россия. Бүгүнкү күндө Орифлейм компаниясында 3 миллиондон ашуун сулуулук кеңешчиси бар. Түс сатуу боюнча номер биринчи европалык косметикалык компания. Жылдык товар айлануусу 1,5 миллиард евро. Орифлейм компаниясы түзүлгөндөн баштап адам жашоосу жакшырып келүүдө. Биз табигый ингредиенттерден колдонобуз. Сулуулук индустриясында жарым кылымдык тажрыйбасы бар. Бир канча жылдан бери жыл тандоосунда номер биринчи орунда. Орифлейм компаниясы максатыңызды орундатууга, ошону менен бирге сулуулугуңузга кам көрүү менен тим болбостон, бүткүл дүйнөлүк балдар үйүнө кайрымдуулук кылат. 2016-жылкы бет терисине кам көрүү боюнча номер биринчи. Орифлейм компаниясы максатыңызды орундатып, дүйнө жүзүнө саякатка чакырат. Сиздин ийгилик тарыхыңыз бизди шыктандырат. Орифлейм.